күндүн улуттуу окуялары менен тааныштырып, назарыңыздарда Нарын жаңылыктары маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Студияда мен Нургүл Куманалиева. Эл аралап көйгөйдү көр, өкмөт мүчөлөрү эл аралап бири арыздаттанууларды укса, экинчилери айыл чарбасынан кабар алууда. Ыбырай Тойчиевдин ызгардуу тагдыры Тоолуу Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлүшүнө түздөн түз салым кошкон белгилүү инсандардын катарында Ыбырай Тойчинов дагы бар. Радиода акылдуу айтып атат, жүзүп Абдрахманов, жүзүп Абдрахманов деп. Анан менин агам жок болот беле. Табият сүрөтчүнүн көзү менен Қазынаға қоздықтарды чоғылтқан сүретчі Жолдошбек Мамбеталиев. Сүретті қызыққан адамдардың бағдығы келіп, Нарын суының жиегін, тоғыларды, тарихи естеліктерді тартып кеткен әрекет қылшатты. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орунбасары Адылбек Касмалиевтин Нарын облусундагы эл менен болгон жолугушуусу Кочкор районунда башталды. Район тургундары жалпы 50-ге жакын түрдүү суроолор менен кайрылышып, жеринде жооп алышты. Анда көтөрүлгөн маселелер тууралуу жеринен Жапара Садыкказиев айтып берет. Ушул шаарларда чүйдө, аласта, кошто өлдү. Кечеэтиги алам күндө аркы сокутка саатып атат, завод фабрикалар. Кочкор районунун Орманхан айылынын тургуну Белек Тыналиев көтөргөн бул маселе министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орунбасары Адылбек Касмалиев менен болгон жолугушууда айтылды. Анткени быйыл Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата өлкө боюнча ачыла турган 100 ишкананын айрымдары район аймактарында орун алса болмок деген жүйөгө облус жетекчиси Алтынбек Эргешев жооп берди. Анткени Кочкор өлкөсүндө эт азыктарын кайра иштетүүчү жана күн электр станцияларын куруу боюнча аракеттер көрүлүп жаткандыгын билдирди. Экинчиси мына халал индустрия боюнча бул да жандандырылат. Анан Кочкор районунун территориясында биз кайра энергияны жаратуу булактары боюнча иштеп атабыз. Мына күн, шамал болуп атат. 70 миң калк жашаган Кочкор жергесинде көйгөйлөрдү ортого салган жолугушуу Жыргал Абдыкалыков атындагы райондук маданият үйүндө өткөрүлдү. Анда саламаттык сактоо, билим берүү, курулуш, айыл чарба жана башка маселелерди ортого салган 48 суроо берилди. Маселелерди жеринде барып чечип, элдин көйгөйүн угугандан кийин баягы колунан келгенде чечилип турса абдан жакшы болчу да экен. Мына бардык ушу жергиликтүү тургундар ушул маселелерди өз жеринде ушундай чечилгенине абдан ыраазы. Мен дагы ушул маселени колдойт элем. Элдин көйгөйүн өз жеринен чечип атканга, мындан ары да ушинтип келип турса, ушунун жообун биз күтөбүз эми. Жооп келип, Кочкор районунун врачтары келсе, эми ушул министр бүгүн чечебиз дебедиби? Ушу чечилип берсе, ушу ыраазыбыз. Жолугушуунун жүрүшүндө айтылган маселелердин 90%ына жеринде жооптор берилип, көйгөйлөр дароо чечилди. Ал эми мыйзамсыз менчик өтүп кеткен жерлер менен социалдык объектилер боюнча дагы маселелер көтөрүлүп, укук коргоо органдарына иликтөө иштерин жүргүзүү боюнча тапшырмалар берилди. 48 маселе көтөрүлдү. Биз барганда жана дагы бир жолу кайталап кетейин, Бишкекке барганда карап чечилген маселелер эгер чечилсе, чечилбеген маселелерди иш чара планына дагы бир жолу киргизебиз. Экономикабыз мына 8%дан төмөн эмес, өсүп атат. Ички дүн продукциябыз мурда миллиард сом деп жүрсөк, мына былтыркы жылдан баштап триллион деп сүйлөп калды. Триллиондон ашып калды. Азыр бюджетибиз да буюрса жана консолидацияланган бюджетибиз 600 миллиарддан ашып атат да. Бюджетибиз акырындан толуп атат. Ал бизге мүмкүнчүлүк түзүп атат да ошол эле социалдык маселелерди чечүүгө. Ушундай эле жолугушу мындан кийин Жумгал районундагы Чайек айылында улантылды. Жапара Садыкказиева, Жеңиш Абдылдаев, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары, Кочкор району. Министрлер кабинетинин төрагасынын орунбасары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министри Бакыт Төрөбаев жумушчу сапары менен Нарын облусуна келип, айыл чарба багытында бир катар иштер менен таанышты. Төрөбаев облустагы жетишкендиктер менен бирге көйгөйлөрдү угуп, мамлекет тарабынан керектүү жардам көрсөтүлөрүн билдирди. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри Бакыт Төрөбаев Нарын облусуна иш сапары менен келип, айыл чарба тармагындагы жасалып жаткан иштер менен таанышты. Алгач эле ат башыдагы эт комбинатына келди.
Бул жакта 5 түрлүү продукция даярдалат экен. Даярдалган продукция Коргоо министрлигинин керектөөсүн толук жабууда. Эт комбинатында экологиялык таза бууга бышырылган топоз, уй эттеринен суткасына 5000 банка тушонка, 6000 банка буламык даярдалат. Ички инвестор курган бул ишканага жалпы 1 миллион акш доллары сарпталган. Аймактын экономикасын көтөрүүгө өбөлгө түзгөн өндүрүш жайда жумуш орундары пайда болуп, аны менен катар жергиликтүүлөр малын цехке жеринен сатууга мүмкүнчүлүк ачылды. Алдыда өндүрүмдүн түрү көбөйтүү аракеттери жасалат. Ал эми Бакыт Төрөбаев мында өндүрүлгөн продукцияны мамлекет колдоого алып, сатууга көмөктөшөрүн билдирди. Мында буюрса мына аппараттарыбыз келген, фрикадельки, тефтели, пельмен чыгаралды атабыз. Ал күнүнө эгерде иштетсек 1,5 тонна эт иштеткенге даярбыз. Россиядан уже заказдар түшүп атат. Кытайга болсо ушу полуфабрикат кылып, ушу пельменди, тефтелилерди чыгарганга уже сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Бакыт Төрөбаев андан соң ат башы сүт ишканасынын иштери менен да таанышууда. Бул жакта сырдын 6 түрү жана ошондой эле каймак май, сары май өндүрүлөт. Даяр продукция Кыргызстандын ичинде жана ошондой эле коңшу Казакстанга экспортолот. Мал киндүктүү ат башылыктар сүтүн мына ушул ишканага сатышат. Суткасына 20 тонна сүттү иштетүүгө кубаттуулугу жеткен цех сүт багытындагы асыл тукум уй фермасындагы түзгөн. Бакыт Төрөбаев сандан сапатка өтүп, ишкананын ишин алдыга жылдыруу үчүн райондо фермерлерге туура маалымат жеткирип, малдын асылдуулугун арттыруу тапшырмасын койду. Бул сүт заводунда сырьё аз экен, мындай байкалып турат, сапаты да начар экен. Жакшылап иштеш үчүн аларга сырьевой база керек. Сырьевой базаны кандай жасасын? Фермерлерди чогултуп, ушул асыл тукум малды көбөйтүп, ушул жерден анан сүттү ала турган мындай уюштурууга деген тапшырмалар койдук. Ирелештүүрүнүн алкагында бириккен айылдардын алдында түзүлгөн муниципалдык ишкананын аткарып жаткан ишинен дагы Минкап төрагасынын орун басары кабар алды. Акжар, Атбашы жана Ачагайыңды айылына кызмат көрсөткөн Көрүктүү аймак муниципалдык ишканасында жалпы 14 техника болсо, анын 5-өө жаңы, дагы техникага муктаждык бар. Таза суу, жайыт, ирригация жана тазалык боюнча иш алып барган ишканадагылар техника алууга жардам сурап кайрылышты. Биз жаңы заманбап МТС куруу боюнча тапшырма бердик. Ал жерде азыр Айыл банк, ЖСК банк аркылуу ал жерде техника 60-70 миллион сомдук техника ала турган деген ой менен болду. Ушуну биз жардам беребиз деп биз макул болдук, жардам беребиз аларга. Бакыт Төрөбаев андан соң өткөн жылы курулушу башталган Кара суу жана Кара булуң айылынын эли колдонгон Шамбет каналына барды. Жалпы узундугу 6 чакырымды түзгөн каналдын учурда 4 чакырымында иштер аяктаган. Калган 2 чакырымы быйыл жыл аягына чейин бүткөрүлөрүн райондук суу чарба башкармалыгы билдирди. Жалпы баасы 25 миллион болгон. 25 миллиондун толук акчасы өкмөт тарабынан уже бөлүнүп берилди. Бул каналды ашар жолу менен башталганда суу чарбасы материалын алып берип, цемент, арматураларын алып берип, айылдын элдери чыгып уже ушу курулду да. Ушу эң жакшы чоң проект, биринчи жолу ушундай проект менен бетонный канал курулду ушул жака. Бул каналдан 2700 гектар жер сугарылат. Андан тышкары суу жетпеген 600 гектар жер өздөштүрүлөт. Электриктер чоң көйгөйү чечилгенине кубанып турушат. Бизде мурун деген көйгөй аябай болчу. Сай менен суу алчубуз биринчиден. Сай менен күнү сыганда сайга сиңип кетип суу келчү эмес бизге. Бул убакта мына азыр көрүңүз, мына факты налицо деп коет го, мисалы үчүн азыр суу келип атат. Мындай сууну өмүр көргөн эмеспиз. Могул проект өтүп, могул канал курулганы бизге быйыл көп жеңилдик болду. Былтыр дагы суу алганбыз, бирок былтыр сай менен алдык, момундай суу бизге жетчү эмес. Бакыт Төрөбаевдин иш сапары Кочкор районунда уланды. 2 жылдан бери курулуш иштери жүрүп жаткан Шамшы декадалык жөнгө салуу бассейнине барып, жергиликтүү тургундар менен жолугуп, ири долбоор ишке ашса алдыда жакшы мүмкүнчүлүктөр жараларын айтты. Бүгүн куруу максаты ошол сиздердин киреше булагы көбөйсүн, бай болсун деген ой менен тилек менен куруп атат. Жалпы Кыргызстан боюнча биз бүгүн 106 БДР БСРди тактадык. Ушул БДР БСР 106 БДР БСРди куруш үчүн бизге 1 миллиард доллар керек. Анан андан сырткары биз жылына 50 миң жана 70 миң гектар чейин биз тамчылатып жана жамгылатып суугаруу системасы орнотобуз. Мына сиздерде дагы бул жерде ылдый жакта да жерлер абдан жакшы жерлер бар экен, ошого сиздер жамгылатып суу системасын ушу орнотконго сиздерге дагы жардам беребиз.
Şamşıl su saktagıçın kuruu üçün 15 milyon akşı dolları sarptalat. Uçurda jumuştun 40% atkarıldı. Dolbor 2025 yılı dekabr ayında bütkörülöt. Su saktagıçtın gölömü 3 milyon 800 bin kub su batat. Dambanın uzunluğu 600 metr, büyüklüğü 24,18 metr. Bu yerde andan sırtkarı Şamşı magistralı kanal kuruladı. Bunun uzunluğu 10 kilometr, 400 metr. Andan sırtkarı içki çarvalık kanalların kuruluşu yürüp yadat. Aların uzunluğu 29 kilometr. Ошондой эле Төрөбаев Кочкордун Каратоо айылындагы салынып жаткан көпүрөнү, Орманхан паркындагы бактарды сугаруу үчүн жасалып жаткан иштер менен дагы таанышып, аларды тездетип бүтүрүү тапшырмасын берди. Норзабаев Шамен Болотбеков, Алатоо 24, Нарын облусу. Кыргызстанда үстүбүздөгү жылдын январь-июль айларында 161 миллиард 356 миллион сом салык жана камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултулган. Маалыматка ылайык белгиленген план 5,5 миллиард сомго ашык менен аткарылган. 2023 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 25 миллиард сомго көп жыйналган. Анын ичинен 118 миллиард 458 миллион сом салык жана төлөмдөр чогултулуп, план 283 миллион сомго ашык менен аткарылган. Бул 2023 жылдын 7 айына салыштырмалуу 19 миллиард сомго көп. Чогултулган камсыздандыруу төгүмдөрүнүн суммасы 42 миллиард 897 миллион сомду түздү. Же 5 миллиард 482 миллион сомго ашыгы менен аткарылган. Бул көрсөткүч 2023 жылдын январь-июль айларында чогултулган суммадан 6,5 миллиард сомго көп. Кыргызстанда 3 июндан 30 августка чейин мамлекеттик жана муниципалдык мектептердин 1-чи классына балдарды электрондук каттоонун 2-чи этабы жүрүп жатат. 2-чи этапта каттоо катталган жерине карабастан бош орундары бар мектепке жүргүзүлөт. Баланы каттоо үчүн ата-энелер же мыйзамдуу өкүлдөрү мектепке жана балабакчага балдарды кабыл алуу боюнча mektep.edu.gov.kg маалыматтык система аркылуу өтүнмө жибере алышат. Кыргызстанда 3 июндан 30 августка чейин мамлекеттик жана муниципалдык мектептердин 1-чи классына балдарды электрондук каттоонун 2-чи этабы жүрүп жатат. 2-чи этапта каттоо катталган жерине карабастан бош орундары бар мектепке жүргүзүлөт. Баланы каттоо үчүн ата-энелер же мыйзамдуу өкүлдөрү мектепке жана балабакчага балдарды кабыл алуу боюнча mektep.edu.gov.kg маалыматтык система аркылуу өтүнмө жибере алышат. Толуу Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлүшүнө түздөн түз салым кошкон белгилүү инсандардын катарында Ыбырай Тойчинов дагы болгон. Тактап айтканда, Кара Кыргыз автономиялуу облусту түзгөндө биринчи өкмөт башчысы болуп Иманалы Айдарбеков дайындалса, жооптуу катчысы болуп Ыбырай Тойчинов кызмат өтөгөн. Ал 1920-30 жылдагы кыргыз интеллигенциясынын ичинен эң билимдүүсү, алгачкы филолог окумуштуусу болгон. Бирок кезегинде жооптуу кызматтарды аркалап, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүп өнүгүшүнө салым кошкон. Бул инсандын ысымы анча белгилүү болбой, тарых беттеринде гана калып кеткен. Каарманыбыз тууралуу кийинки материалда кеңири кеп болот. Ошойдон Ыбырай атамды көргөн да жокмун. Ыбырай Тойчинов 1901 жылы Атбашы районуна караштуу Төшбулак, азыркы Карасуу айылында туулган. Дал ушул Карасуу айылынын тургуну Тапа Керимкулов, Каарманыбыздын аталаш бир тууганы болуп эсептелет. Тапата Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбеков, Абдыкерим Сыдыков сыяктуу Ыбырай Тойчинов дагы Тоолу Кара Кыргыз автономиялуу облусунун уюштурганына чоң салым кошкон, кыргыз интеллигенциясынын өкүлдөрүнүн бири болгонуна карабастан, тарыхтан өз баасын албай, ысымы унутта калып кеткенине кейит. Жусуп Абдрахманов бар эмеспи? Шулар менен тең дайлашуу иштеген да, бирок билими жогору болуш керек. Мен ниетимде атыгы Жусуп Абдрахмановдон Ыбырай атамдын билими жогору болуш керек. Ал убакта биринчи жолу Москвадан билим алып келген менин ушу Ыбырай атам эле болуш керек деп ойлойм анан.
Dağı bilgen bilmeyim ben. Kalgan. Şöyl. Radyada kakıldı. Aytı o da tüzüvap bırakmağım. Tüzüvap bırakmağım. Dip. Anan. Min ağam yok. Olmadı. Ayıdı. Takır. Ыбырай Тойчинов Орманхандын бир тууган иниси Ырскулбектин небереси болуп эсептелет. Атасы Тойчу чоң манап болгондуктан, баласы Ыбырайдын жаш кезинен билимдүү болушуна салым кошуп, алгач ат башыдан орус түзөн мектебинен, кийин Верный шаарынан гимназиядан окутат. Билимдүү Ыбырай эрте жашынан Октябрь революциясынан кийинки кыргыз бийлигинин иштерине аралашып, 17 жашында партиянын катарына өтөт. 22 жашында Каракол жана Нарын уездик шаардык аткаруу комитетинин төрагасы кызматтарында иштеген. Бу кишинин аты такыр аталбайт. Ошол эле Жусуп Абдрахман, ошол эле Арабаев, ошол эле Тыныстан чогуу жүргөн кишилер аталып атат, а бу киши аты аталбайт. Кара Кыргыз автономия облусунун түзгөн кирпичтеринин биринчи койгондордун ичинде бу киши да бар да. А эмне үчүн аталбайт? Bu kişinin atını tüylüge kaldır maksatında canavanday köçelerge verilsin, mektepterge verilsin, kitapkanalarga verilsin. Bunday karılığını cüvergemiz de. Başkanlıktan eve koğusup salıp da. Abden yaksı salıp. Karmanızdın atası Toyçu saldırgan atalgan ayıldağı üyünün ordunan azı geçin este kalgan emez. Bolgonu korgonun biraz urandısı saktalıp kalgan. Ыбырай Тойчуновтун балалыгы өткөн ушул жерде жакын туугандары гана эстешип, тарыхый инсан тарыхтан өз басын алса деп жогорку бийлик органдарына кат жолдошуп, бир көчөгө ысымын берүү, музейин уюштуруу боюнча аракет жасап жатышат. Анын атабыздын айтымында ошо Тойчу атабыздын үйү ушул жерде болгон экен. Жакшы билимдүү болуп, Жусуп Абдрахман ошолор менен чогуу иштешип, Кара Кыргыз облусун түптөгөнгө аябай чоң салым кошкон инсандардан экен. Ыбырай Тойчунов Москва шаарындагы чыгыш элдеринин Свердлов атындагы коммунисттик университетинин 1926-30 жылдары филология факультетинен билим алган. Окууну бүтүп келип, Кыргыз мамлекеттик басмасында редактор, башкармалыктын төрагасы болуп иштеген. Бул жумушта турганда кыргыз тилдүү китептердин чыгышына салым кошуп, Касым Тыныстанов, Жусуп Абдрахманов жана башкалардын жазган китептерине редакторлук кылган. 1935 жылы Республикалын эл артуу наркомунун орун басары кызматына которулган. Дал ушул кызматта турганда Манаттын тукуму деп жалган айыптар тагылып, кызматынан четтетилип партиядан чыгарылат. 1936 жылы Москва шаарында камакка алынып, тергөөчүнүн сурак учурундагы уруп соккусунан каза болгон. Ага тиешелүү документтер бүт жок кылынып, сөөгү кайда коюлгандыгы белгисиз бойдон калган. Кийин 1990 жылы гана партиялык жактан акталган, бирок саясий баа берилбей, ысымы көмүскө да калып кеткен. Максат Абдыракынов, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары. Дүйнөнүн сулуулугун арттырып, көркөмүн арттырууда чыгармачыл адамдардын эмгеги өзгөчө. Анткени кайталангыс учурларды ырда, сүрөттө, чыгармаларда кармап калат. Сүрөтчү Жолдошбек Маметалиев дагы кооздуктарды казынага чогулткан. Кененирээк кийинки материалда айтылат. Нарын дарыясынын жээгиндеги кооздукту сүрөткө дал өзүндө кылып түшүрүп жаткан Жолдошбек Мамбеталиев табияттын көрүнүштөрүн кармап калуу аракетин көрүүдө. Анткени адам менен жаратылыш ажырагыз байланышта, андыктан ажайып сулуулукту сүрөт аркылуу сактап калууну колго алууда. Нарын өрөөнү ушунчалык бир табияты кооз жерде бул жерде ушу сүрөткө кызыккан адамдардын баардыгы келип ушу Нарын суунун жээгин, тоолорду тарыхый эстеликтерди тартып кеткенге аракет кылышат да. Ушу мен дагы кээде бош убактыларымда чыгып алып этюд жазам, этюд деп коебуз, пленерге чыгып ачык асман астында сүрөттөр тартабыз. Сүрөтчү Жолдошбек Мамбеталиевдин колунан миңге жакын сүрөттөр чыгарылган учурда куржунунда ар кыл жанрдагы 40 жакын эмгектери бар. Алардын басымдуу бөлүгүн пейзаждар түзөт. Ар бир эмгектин артында кыскача тарыхый окуялар, көрүнүштөр, элестер, кыялдар камтылган. Араба ушу техникалык транспорт катары колдонуу ичине да. Керек болсо айылдарга чейин атка чегип алып ушу арабалар менен барышкан учурлар болгон да. Анан баягы техника өнүккөндөн кийин азыркы заманда бул арабаны эч ким карабай калды да. Анан ошону жалгыз эле бул чымчык келип анан эстеп атат да. Үстүнө отуруп алып сайрап, анан ошол эски буюм болсо дагы ошону жаңыдай кылып көрсөтүп атканы бул картинадан көрсөк болот да.
Kaarman sürötçülük önör boyunca satıp aldı Naam Atfatındağın Narın Memleketi Üniversitesi'nde sabah berip, ondoğun ustadlarda tarbiye alıp geled. Oşonda öyle jıvapistik çıkarmalar boyunca jiyinak görküm önör boyunca usulduk koldonmalardı çıkarıp, jıratkan emgekleri eyler alıp geled. Bu mektepten mugalimler üçün, studentler üçün, mektepten okuşlar üçün metodikalık koldonmağa tarzı alganda. Bunun içinde oşol ağır bir sabah, misal bir oku yılının içinde 34 saat berile turgan bolsa, 34 saatin iştelmesini barın berip çıkkanbız da. 3 tilde çıkkan, kırgız tilinde, özbek tilinde, anan orus tilinde çıkkan. Bugünkü günde şu Kırgızstan'ın içinde mekteplerde koldonulat. Жолдошбек Мамбеталиев мындан сырткарыдагы гипс менен иштеп түрдү формадагы сувенирлерди даярдоодо көркөм өнөрдүн улам тереңине сүңгүп кирип жараткан эмгектери республикалык жана эл аралык сынактарда алдыңкы орундарды камсыздап кыргыз жеринин сулуулугун дүйнөгө таанытууда. Чыпара Садык Казиева, Нурсултан Булатбеков, Нарын жаңылыктары. Бүгүнкү күнгө топтолгон жаңылыктар мына ушулар болду. Кайрадан эртеңки эфирден амандашканча.